Қадырлуу теле көрүүчүлөр, ардактуу айымдар жана мырзалар, бир жума бою биз сиздерди өзгөчө күтүп жаттык. Анткени биринчи коомдук каналда Салам Кыргызстан старт алды. Саламатсыздарбы? Жыргалай, жыргалай деп сиздер менен кайрадан көрүшкөнүбүзгө биз чоң кубанычтабыз. Асманда жылдыз, жерде кыргыз дейт. Жалпы кыргыз элиме жалындуу ысык салам. Жагымдуу жайдын күндөрүнөн жалпы кыргызыма салам айтамын. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз калкым? Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, ардактуу айымдар жана мырзалар, сыналгыңыздардан алысыраак кетпеңиздер, анткени кызыктын баары али алдыда. Кыргызстанда эң чоң шоу старт алды. Салам Кыргызстан, саламатсыздарбы? Жайна, сен кичинекейиңде кандай элең өзүң? Ушундай эле болчумун, ооба. Ушундай эле боюң деле, оюң деле, өзүң деле. Эми кичинекейим деген азыр элестете албайм. Мен кичинекейимден аябай шок, тентек. Ушундай тентек мындай эркек мүнөз кыздарга кирчүмүн да. Экөөбүз окшош эле. Окшош эле өзү. Азыр го эми чоңоюп калдык. А бүгүн биздин коногубузду билесиңби? Өтө мындай кичинекей. Билем, кичинекей, татынакай, өзүн өзү красавчик, өзүн тим эле борчук сезет го. Бирок ушундай эмеси. Кандай ички дүйнөсү дагы өлү татынакай, ушундай сонун адамыбыз келип атат, анда тосуп албайлы. Ички дүйнөсү ошондой экен, э? Ооба. Точно. Сүйлөшүп көрүпсөң, азыр келгенде сүйлөшөбүз. Кечинчи көрөлүчү. Кеттик анда. Ардактуу замандаштар, сүйүктүү айымдар жана мырзалар. Ким келди экен? Мындай кичинекей киши сыяктуу чоң киши деп атат. Манай жакшы ар дайым мындай пейилигенен таланттуу деп атса, сиздер да таң калып атсаңыздар керек. Көп ойлонбоңуздар, биз сиздерди көпкө күттүрбөй, дароо эле жылдыздуу мейманыбызды тосолгонго даярбыз. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын алгачкы мейманы болуп сиздердин назарыңыздарга туугандар өзгөчө таланттуу ырчы мырза. Тосуп алыңыздар, сахнада Уларчик. Адашпай келе алдыңыз болуп. Жакшы келе алдым. Кол чаалар жаңырсын биздин жылдыздуу коногубузга. Келиңиз, көрүп өтүңүз. Салам Кыргызстанда Улар. Келатат. Ой, келатат. Келиңиз. Кандай? Ой, көрүн айтпадым беле ушундай деп. Эме? Жардам берген мындай өйдө көтөрүш койсоң болот отурсканга. Жок, ал удобно. Нормально, удобно болду. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүз. Эми таанышып албайлы. Биздин конокко келип калыпсың. Атыңыз Уларчик. Красавчик. Менин атым Назирчик. А, Назир. Тоже красавчик. Ооба, красавчик десең болот. Куш келипсиң. Кандай чоңоютасыңбы? Ой, чоңоютасың деп коём. Чоңоюп, жашым чоңоюп кетет. А, жашым чоңоюп атат. Кыздын жашын сурабайт, жигиттикин сурай берет. Канча жаштасың? 25'te. 25'te? Азамат. Деги эле дароо Улар мырза мен оң жагымда, сол жагымда отурган айымдардан мындай коркуп абайласа болот, анткени күтүлбөгөн жерлерден суроолор келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн дароо эле шок болуп, дароо эле коркуп какап кетпей, жашылап жооп бере элеңиз. Душманды алыстан изтебе. Санжар бизди бат эле сатып коет ушинтип. Бирок Уларчик биз адаттагыдай эле сага суроолорду берип узата берсек, азыр кыргыз эли аябай бир оригиналдуу бир конок келип аябай кызыгып отурушкан болуш керек. Сен өзүң жөнүндө бир кыскача маалымат айтып берсең, үй бүлөдө сендей кишилер барбы? Үй бүлөдө канча адамсың, канча кишисиңер дегендей. Деги эле эмнеге биз уларды чакырдык? Эмнеге сен кишилердей болуп чоң эмессиң улуу? Чакырдык деп атсак мындай Кыргызстандын эң чоң адамын чакырдык. Пейили чоң адамдын, пейили гигант Улар адамдын. Жооп берсеңиз. Негизи айта кетсем, атым Уларбек, фамилиям Батыркоов. 1991 жылы Жалал-Абад облусунда Окин районунда туулган. Үч биртугамын, байкем, эжем, мен, эң кичүүсү менмин үйдө. Атам, апам бар да, Кудайга шүгүр, бар. Баарысы эле жакшынакай эле, узун бойлуу. Бул негизи баягы көп суроолор келет ушундай мага. Өзү үй бүлөдө бирөө барбы? Бой кичинекей болуп калдың деп көп суроо берип коет да. Мен үй бүлөдө бирөөмүн, жалгыз, оригиналдуу. Бир туугандарым, ата энем, ата энемдин туугандары баардык эле бойлору узун. Баардыгы эле узун. Анан сизге эми ыңгайсыз суроолорду бере берсек таарынбасаңыз керек. Мен угушума караганда тамашага чувство юмора сизде көп окшойт да. Чувство юмораны ушундай сонун баалап, барктап билет деп биз угабыз. Мындай көчөдө кетип баратканда силерге мындай көчөдөн дагы суроо берип сүрөткө түшүп алсак болобу? Эмнеге мындайсың деп кичинекей балдар дагы мындай тийишип ыңгайсыз суроолорду береби? Негизи көп андай. Көбүнчө мага жаш балдар кызыгат. Жаш балдар тиги байкенин карагылачы деген анан аркама чуркалат. Анан ата энелери пландап калам да, мындай байкап калам.
Баспека, баспека деп эмеп калышат көбүнчө. Анан тиги мен билем өзүм чувствованы аларды болот атат оюм. Анан тигилер менен учурашып, сүрөткө түшсөз сүрөткө түшүп коюп алар менен бардын көңүлүн бирдей карайм да. Азамат. Сизди таарынтпайт деги эле. Ал эми айта кетчү нерсе, деги эле чыгармачылыкка сиз кандай болуп аттан кадам аттадыңыз? Мындай көп адамдарда ачык айтканда эми комплекс деген болот да, мындай сөлөкөттү узун, бою узун болуп туруп эле бир колум ичке, бир колум кыйшык, бутум кыйшык деп эле уялып, ырдабай сахнага чыкпай жүрөт. Ал эми биздин билишибиз боюнча алар сиз ырдаса ырда десе ырдайсыз, бийле десе бийлейсиз, аджимания, чуркамай, муркамай анын баарын жакшылат экенсиз. Деги эле кандай чечим менен ушундай кадамга аттадыңыз? Негизи мен кичинекейимден баштап эле баягы музыкага абдан жакын болгон үчүн кичинекейимде баягы бизде кичинекей стульчигибиз бар эле, туруп алып эле пианино ойнойт элем. Анан чоңойгондо артист болот окшойсуң деп коет эле үйдөгүлөр. Анан ошентип музыкальный школага барып калдым. Барып калып, ал жактан пианино үйрөнүп баштагам. Үйрөнүп эле ал жакта агайлар эле ырдабайсыңбы деп эле чыгышты. Анан макул деп ырдап, ошондо биринчи жолу стадиондо ырдагам. Жигит 25-ке чыкканда азыр жигиттин гүлү болуп турган учуруңда э? Кандай кыздар менен сүйлөшөсүң? Өзүң менен тең бойлуулар мененби же бою узун кыздар жагабы, арык кыздар жагабы, семиз кыздар жагабы, кандай кыздар жагат? Мага негизи үйдөгүлөр баягы бул уруубузда бар үчүн чоң атамдар да баардыгы айтып, өзүм психолог жактан да өзүм ушул чечимге келгем, бою узун кыздар менен сүйлөшөм. Ого. Жашынакай. 96-90 дегендей. Бою минимум 2 метр. 1.70 өйдөсү. А, 1.70. Алар менен кандай сүйлөшөң? Кандай сүйлөшөсүң? Жигиттер кетип баратып, бутуңу чактап. Жок, эми мындай жигиттерчи. Бутуңу чактап. Эми бутуңу саңгы чактап алып, басат. Жан жакшы эле өтөктө погода деп, байбы? Сандерге келип көтөрүп алам. Мен ушул сурооңузга эметип коёюн мен сизге. Негизи мындай мага көп удобный жактары бар да. Мисалы, тиги кыздын жигити болуп калса суу чайына, тиги мен басып кетип атсам, тиги жигити көрүп, иниси менен кетип атат деп ойлоп калышат көбүнчө. Өзү биз дагы ушуну көп эле угуп жүрөбүз эл арасынан, Уларчик узун бойлуу кыздарга ашык болот экен депчи. Азыр ушул убакта ушул сүйлөшүп жүргөн кызыңын бою канча метр? Сүйлөшүп жүргөн кызым боюн 1.60 деп уккам. Өзү айтышты. Мен өлчөп көрө элекмин. Ошо менен басып жүргөндө, ошо менен туруп жүргөндө сен негизи эле жашоодо боюң кичинекейлигинен уяласыңбы же сыймыктанасыңбы? Мурда эми кичинекей кезимде уялчу элем, азыркы учурда уялбай, азыр эч жерден уялбай калгам. Азыр мени бирөөлөр көрүп таң калып атса да, мен азыр өзүм психологум жактан эметип калам. Тиги мен клиптерден, кинолордон көрүп карап атат деп ойлойм. Мага кичинекейимде эч жерге катышпаган үчүн мынтип таң калып атат мага деп койчу элем. Азыр андай жок. Бир жерге барсаң сыйлуу, баардыгы жакшы. Уларбек, мындай эмнеге жайма жай жүрөт экен? Айтып коюңузчу мындай ырыңызды деле азыр аябай мындай ким иштесе ошол токпу дегенде аябай иштеп атышат, клип тартып атат, ырдап атышат. Улар сиздин чыгармачылыгыңыз кандай болот? Мен чыгармачылыгым ошо жайма жай дегенизге караганда баягы көп иштешпей атасың, чыгармачылыкка көп клип тартпай атасың дегенде, бул негизи менин өзүм баягы конкуренциям жок деп эсептейм да. Анан баягы ырчылар, азыркы ырчылар биринин артынан бири клип тартып атпайбы? Мен ага андай өтө жанталашпайм. Жанталашпайм. Жакшы эле мындай бир жылда бир эки клип, бир клип чыгарып өзүмдүн статусумду жакшы кармам. Мен клип тартпасам да и так мындай эл таанып калды. Кыргызстанда жалгызмын деп ойлойсуң. Ушул сен Кыргызстанда жалгызмын деп ойлойсуңбу же Кыргызстанда сендей кичинекей бойлуураак канча штук бар? Канча штук? Же канча коробкада кулуп? Негизи бою кичинекейлерди мен көп жолуктум. Бишкек шаарында да көп бою кичинекейлер. Жолукканда аябай мындай сүйүнүп эмеле мындай башкача болосуңарбы? Мындай жакындуу болуп бири бириңе жакындап. Сиз да баягы досумдай айтып атасыз. Көргөндө мушташып кетпегиле көр дегендей болуп атасың. Эме негизи баардыгы менен азыр бирдей эле мурун башкача, биринчи учурашканда башкача ощущение болуп. Эми көп көрүп калгандан кийин уже баягындай жакшы саламдашып, кыздарды көрдүм, өзүмө окшогон кыздарды тааныштым, алар менен маектештим, баардыгы менен жакшы сүйлөштүк. Анан мен тиги орустарды да көрдүм да, тиги жубай жолдош экен экөө, алар менен да маектешип, балдары чоң экен алардыкы, аябай эле узун Уларчикке мындай да суроо берсем, мисалы сени бирөө мындай таарынтып же уруп эме кыла турганга деле духтары жетпейт болуш керек, кочоюм кичинекей баланы ургандай болбой депчи. Анан бирок менин угушума караганда бир имиш имиш укканда сенин жиниң аябай бат келип мындай эркектердин, мага кандай эркектер жагат, мындай духу бар эркектер болот го, кичине лохурак эмес, сен аябай духовитый деп угам да. Мындай өзүңөн чоңдорго деле бергел деп мындай мушташканга эмете ушундай
атырлат кенсің, ошоң чым бі? Ала, негізі ұшу азыр айтасыз, бір оқуям местеп кетатпайым ба? Бір жерде қонақ болып, мен айтқанда, клубта отырғанда, бір досым бүрі менен, ақырана менен айтшып кетті да. Аны теге екомышташып кетті. Клубқа да барасында шығы? Мен клубқа қонақ барып қағанда. Жүргілін жері жүр? Анам барып, ошын мұшташ олса мен досыма болшам деп, баяғы арқасынан келіп, бір тұр отпайым. Ал соң адам екен деп, баяғы стойкаға тұр отпайым. Мені көр, кетшіл қой, кетшіл қой. Сен тепкенде оша қайқа жетті бұтың? Олар бек айтып кетсіңіз, дегелі жалауаттыны дедіңіз, Оштордап жүрен, Бішкекке Салам Қырғызстан келдіңіз, де Голливудқа орып, Игри Престоловқа, Тирион Ланнистер ол қанды тартылдыңыз? Ал жаққа бұйырсаң не етті қолатады, сазыр құшықтай. Ал әмей, кино жағаты ойынша, айтып кетсіңіз? Кино жағаты ойынша азыры мен үш киноға тартылған, ошы үш кинон менен азыры киноға қатшы елекін, ем бойырса, ем баяғы кино башында қатшықанда қандай киновар болса да қатшы әретілемін, азыры құлышырда стаж топтолып қаған үшін таңдап қатшы отамды, анда рөл жақпайды, жоқ қатшыпайын деп қалат кесіңді. Шығармашылықта саға кем қолды көрсетеді, азыр мысалы көйлі ұрчылардың продюсері болады, продюсер арқылы шығады, таныш арқылы дегенде, сені шығармашылықта кем қолды, же финансыны қаяқтан аласың, же қандай жолменен шығып атасың? Негізі мен шығармашылыққа көп қолды көрсеткен атанем. Атанем ұшы жалғыз ұл болған үшін, ең кішісі болған үшін ұшы баланы еметес, ұшы баланы жақсы ниетті, жақсы клиптерді тартып береміз деп көп қолды көрсетеді. Анан-аннан сырқары достарым, осы шарында достарым да көп қолды көрсетеді. Бұл жаққа келе отқанда да өзім салымын қошып, барып, жақсы барып келді деп мен жақсы қолды көрсетеді. Анан кеше жақында бір клип тартқан жаңын клипім. Жаңын клипімді Қошқаратада шарынам олым да, осы жақтың мериясы, осы жақтың әме қылышқаны қолды көрсеткен. Осы бұл Қошқаратада шарының атын шығары жақсы еметті. Бір дағы сұру, мысалы, сіз құрақты адамдар, бұл Құдайдың жаратқаны да, біз ар біріміз өз үстін келбеті үске сүйініші үс кереккен да, көйінші біз кішінекейімді мен есімді біз жалан ғана цирктан көрчілікті. Атайын ұшындай кішінеке лилипуттар деп қот, ұшы лилипуттарды барып, біз цирктан барып көрчілікті. Неге циркка барған жоқсы бар? Негізі мен кішінекейімді ұшы көргенде атамның достары Бішкек шарынан барып қалшады. Бұл балан циркке беріп қойбейсің ару, жақшы еметшілі. Анан цирктің атынемді ұшы циркке де бір әрекет қылшы. Аткіліп көріп, тарбиясын көріп қатшып кеткен мен. Айлай, емет әткен. Қордойт бөген? Қордойт бөген, қинайт кен, балам қиналбасын деп. Атенен. Атенен. Мейл, ал жақыттан кетіп қалдың қордол бойын, қиналбайын деп, жүмді женгіл жашуы кетен деп, шығармашылыққа ұрчы олғымен женгіл бекен саған? Әрекет қылсаң, бұлда ор іш, әрекет қылш керек. Өзім чоң ойып, жашым келегенде өзің әрекет қылат кесіңді. Алына кішік болған үшімді, азыр білмейм, азыр барсам албайды деп, сөйін қатып қалды деп. Мен мысалы, сені қадым келе, мысалы, Санжарды қандай көрсім, біздің жігіттерді қандай көрсім, мен сен ошондайлы қатары көрімді, бір бойың әлі кішіне келі болып отса, мен бардық әлі ұшы қырғыз жігіттеріне тиешелі бардық 12 мүшен аман, баяғы ұшындай дегенде, ана бірақ ұшы еркектердің қылған ешінің барышын жасай бересің бі, кетмен чапса кетмен чап, че, мұндай кезерлерді қиналып, чарт чап, өзің жол жоңда отыр оласың бі? Мен бойым кішіне кем, жөнілі қолач мен, тігілер қалайырсын ұзын бойлылар. Кейде ұшында болды, аяп қойшады. Кейде үйде... Аяп қойса ұял бөлі отыр оласың ба? Мен аясам не қылайын ананы өзі. Мен анам барып іштейм, қатшы әлі қатшы деп іште. Іште өзін, еркек болғын іште іш керек дәнен кейді. Аяп қойса қайда, либо адамға жағат болыс керек, аяп қойым, жөнілі отырчы десе, жақсы болды. Бейіктеге жөне көйлігінде әрбір адамдың төмендігі өзінің теке өрчілігінде дейді айуайымында. Бейік денгелек жеге тұрған жеге отырады, алдызға еш шек жоқ. Олар тілекі қаршы уақытыз біраз тар болғандықтан ақырқы сұрылардың біресін сұрап кетейлі. Сіздің келечекке қойғын пландарыңыз жөнді айтып кетсеңіз, мұндай ең чоң мечта деп қойылы. Ең чоң мечтам Қырғызстанға азыр кино тармағында жүрген үшін Қырғызстанда жақсы киноға қатысып, осы жасқа келдің бе, жақсы нәрсені қылып кетейін деген ойменен... Көп ішіне үлгі болып, бе? Жақсы тарықта қала тұрған адам болайын деп келешекте үшінде үмітім бар да. Ан ертең балалы болу, неверелі болғанда, біз бүгін барыз, ертең жоқ біз деп қойды. Ертең осы балдарым, неверелерім, атам ұшы олған тұрбай, мен атам ұшы кенінде деп сыймықтансын, жөн кетпей. Ал әме, біздің да салты ауыз бойынша сұрауыз бар. Қырғызстан бұл сіз үшін әме? Қырғызстан мен үшін, қанты айтып кетсем,
өзім жақсы көрген жерім. Жақсы түшіндіре алмай тұрмын да, баяғы ішімнен толқынданып отырғаным үшін. Илаевич. Қырғызстанда жашауым, осы Қырғызстанда жашап отырғаныма шүгір деймін да. А басқа жақта жүрдім, шет өлкеде де жүрдім. Қырғызстаннан айланайын деп жүрдім да, шындығында. Шындай, өзіңіз кішінекей кеше олсаңыз тағы чоң ұзын бойлы кешілердің қылған жұмышынан да артық жұмыштар жасап жүресіз. Шығармашылыққа игілік қалайлы сізге. Рахмат. Жаңа сүрет көтшелі, біздің долбарымыздың салты бар. Қол шайып қойсаңыздар біздің жұлдызды мейманымызға. Оп! Негіз, өткөтейді. Чөтті өткөтті сізге өткөйті кен? Номерім таштап кетті тұқшын. Олар менен пландар түзілі өткөн ұқшайтында, ә? Мен байқашым бойынша олар шекменен Гүлжайнаның пландары өзгөрді өтті тұқшайтында, азыр бір-бірімен номер алмаштыраған шат. Алайме, олар шек айтып кетсеңіз, сіздеген біздің долбарозды бірінші қомлық каналдан, интернеттен көрген болшыңыз кереге. Әр бір келген жылдызды мейманыңызға ойын дайырдап қойыңыз, сошал ойынды сізге дайыр дайырдап қойдық шартын, сахнадан түшіндіру өтілі. Қол шайып қойсаңыздар. Егер бұлар тек жақсы ойынып кел. Дегеле, жігітке 70 өнер аздық қылады дейді, ал әме оларшықте жігітке 140 өнер минимум керек екен. Мұны оларшық өз айтып кетті, Санжар мен айуай өнерім көп дейді. Ошан үшін біз азыр бір ұшырда көп нәрсе қылалған мүмкіншіліңізді тексеріп келіп тұрады олар. Сіз ұрдайсыз, шаңду, қалаған ұрыңызды ұрдасаңыз болып, қаласаңыз жанағы қызға арнаған ұрыңызды, қаласаңыз башқа ғыр, айырмасы жоқ. Болған өлі жанды өнмен ұрдайсыз, образға кері ұрдайсыз, анан баш кейімді әдіп қойған бұз, баш кейімді үшінді алма тұрады, жипке байланып. Қолменен алманы қармамай жоқ, бір ғана ұрдағыша қимылатып, тішменен қармап, ұрдап, ербіт күші алманда жеп түшкек. Түшіндігі, қаншалықтан келді талантты кеніңізді тікшереуіз. Бір ұшырда қимылдайды, ұрдайды, билейді, алманы қармаған әрекет қат, анандағы алманы жейді. Реквизитті сахнауызға шақыралық қолшы. Атайын, біздің жылдызды мейманға, оларға дәрдіған реквизит келіңіз. Біз сізге баш кейімізді бірінші касқаңызды кигізелі, жақшылар ұдобны кигізелсаңыз болды. Жақшылы ұдобны олды. Башым кішінер тәтің алмалды. Алда, оғызна тиеуі, жақшылар кигізелсаңыз болды. Чықпай қалғасын ана. Шығат. Шығарған не жалқы. Шығарған не жалқы. Болды. Баштай тұрғын. Жақшылар. Әріндер алылайын отайым. Тимет қол. Оны ұлдырақ қылсаңыз болды. Емі дейді. Дейді кетті ғандар. Қол шағы қойысаңыз біз. Дайырсыз болар. Дайыр. Телекөрішілеріз дайыр бі? Біздің көрішілеріз дайыр бі? Қол шағылар жаңырсын. Қолменен қармамай жоқ айта көрішілерсе. 3, 2, 1. Оларчик, салам Қырғызстан. Үр, жана андан сұртқарадағы өзгөчі тапшырмалар. Кеттік. Жана қылы өрім ұрда ерейін, ә? Мақ, олайын. Аз, мұнан тоқтат олайын. Ермеле басып жүресің. Штел бейт тұрбай өй. Сенсің бей маға күлесің. Мен кішіне жардан менен қырбейм бі. Жөте мұндай, разғон менен тіште осы кек. Бұра ғырдаш кек дағы, ең? Кішіне жардан құлазын сен. Тәңірім берген бойыман. Үр-үр-үр-үр. Тәңсің бей маға күлесін. Қарма өлі жей берем. Бұл және бәқті бұл әтші көтті сізге. Мені көзір атқар албайды деппей. Сарайған сәнім бойыңдан. Құдайған менін. Бойыңдан. Өбейін. Десен жәтпеймі. Өптірі ғай, қойты мойныңнан. Өптірі қойты мойныңнан дейді, алма чашаға отқан кезде. Болды. Балшақ болар. Сүйікті теле көрішілер. Атайын бұл алманы сіз үшін жалаваттан алып келдік. Бұл алма менен чоғы бұл баш кейімдай келді. Сізге чоң рахмат олар. Олар шеке қолшалар. Келіңіз, ортаға келсеңіз. Ардақты теле көрішілер.
биздин жылдыздуу меймандарыбыз оюнга катышкандан кийин биз эжекелерди эч кандай мага уруксат беришпейт, кур кол кетирген. Келиңиздер, өзүңүздөр чыгып, белегиңди ыйгарып, жана албетте эле бул белегиңизди биздин долбооруздун башкы демөөрчүсү кыргыз жыттанган пайдалуу жана өзгөчө сусунду кандырган бул Шоро компаниясынан болмокчу. Шоро компаниясынан Шоро байкебиз жеке өзүнүн колу менен берет. Кол чалары менен тосоңуздар. 1.25. 1.25. Чоңойгон. О. Мага биздин Шоро байкебиз. Көтөрө албайсың го, көтөрө албайсың, э? Кандай кылам? Ким айтты көтөрө албайт деп? Көтөрүп. Ушуну. О, забатка, забатсың. Мында күч бар экен. Тренировка кылып керек экен. Аңдар мында кылбайбы? Азыр алманы аябай оор болду, жешим чындыгындачы. Мен уккам, уларчик ажыманияны аябай жакшы жасайт депчи. Ушу бир 4-5 ажымания жасап турганын көтөрүп кетпейсиңби? 4-5. Ажымания кыла аласың. Ажымания аябай кыйын жасайт деген да. Жокму? 4-5 эле. Кана болушунча кылып көрчү көрөлү. Анда эмесе мындай болчу маселе белек берип алып туруп дагы кыйнаган атат. Ошондуктан тосуңуздар. Улар ажымания кепит. О! Ой, азамат! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 100! 120 аштык болду, болду. Барекелде. Барекелде. Негизи ажыманияны көбүрөөк кылам мен. Үйдө дагы көп кылып турам. Ошонго уялбай аткаратпайм. Футбол ойнойсуңбу? Эме, улар сизге айта кетчү нерсе, ажыманияны кылып атпайсызбы? Просто сизге мындай көтөрүш кыскараак экен, ошон үчүн оңойроок. Жок, анда Санжар неме да бул? Аябай ажыманияны жакшы жасайт экен, шпагат көтөрчү деле. Анда эмесе келиңиз, бул жакта азыр эжекелерибиз аябай ажыманияны жакшы көрүп, разгон алып кете элек да. Шоро байкебиздин жанында туруп алып, бул белегибизди бул жака сизге коюп берели. Эми элдерге, кыргыз элине кайрылуу кылсаңыз болот. Сиздерге чакырганыңыздарга чоң рахмат. Дайыма барбоңуздар. Кыргыз элим, баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Кыргызстан биз үчүн ыйык мекениңиз. Бар болуңуздар. Сиз дагы бар болуңуз. Биздин студияга келип бергениңизге чоң ыраазычылык билгизебиз. Мен ойлойм, урматтуу кыргыз калкым, уларчикти көрүп алды-алдыга эле эч качан өзүңүздөрдүн мүчөңүздөргө, боюңуздарга семизмин, арыкмын деп Кудайга шек келтирбеңиздер. Кудай кандай жаратса, мынакей уларчиктей болуп алга гана жүрө бериңиздер. Албетте, жылдыздуу мейманыбыз бүгүнкү эфирибиздин коно кол буларчик болду. Уларчик Шорону бүгүн баса-баса ичет, анан үйүнө жыргап Шоро байкебиздин мотоциклы менен чогуу кетмекчи. Кол чаап койсоңуз. Сен өзүңдүн жалгыз машинаңда, унаңда жок экен, ошондуктан биздин Шоро байкебиз сени мотоцикл менен жеткирип коет. Макул, келиңиздер. Чоң рахмат. Кайрадан көрүшкөнчө. Аман-аман кыдыңдаган. Биз көптөн күткөн учур көз алдыбызда. Кыялыбызга таасирленип, асыл ойдон адал ишке кадам таштайбыз. Чексиз ааламдын күчүн сезип, толкунданабыз. Биз бирге болсок, ийгиликке сөзсүз жетебиз. Жүрөгүбүз менен жан тартабыз. Ушул мүнөт үчүн жашагыбыз келет. Легенда өмүрдүн башаты. Бери карасаң бери, көзүң жумсаң ушундай бүгүн сенин сонун боеп тур мээрим. Мээримдин колуна береке, мээримдин колуна береке. Кел ушу ар бир кыргыз кызы, кыргыз айымы татынакай болуп сулуу болгусу келсе бизди жасантып аткан мээрим менен байланышыңыздар. Мээримге барсаңыздар эч качан жаңылышпайсыздар. Айымдын көркүнө көрк кошкон мээримге бир чоң ыраазычылык билгизебиз. Мээрим бар бол. Жүрөгүм туйлап, жүрдеп кыйнап, жөнөймүн.
Назира. И неге экөөбүздү элдер окшоштуруш керек? Кой эле анан экөөбүз окшошпойбуз. Ай, билбейм, окшошом, окшошпойбуз. Неге окшошпойбуз? Окшош. Мен көчөдө кетип атсам дагы, көчөдө кетип атсам дагы. Ой, Назира, Назира деп кыйкырата. Мен Назира эмес, мен Гүлжайнамын деп мен ошол сыйлап. Анан неге окшоштурат дейбиз? Межени көрүп сиңдесөт да, сенин менден кичүү эмесмин, канча эме болсоң дагычы. Анан биздин жана Мэрим деген кызыбыз экөөбүздү оп окшош кылып боеп коет бе. Анан бүгүн дагы. Оздай кылыппы? Оо, анан бүгүн дагы окшош кийинип алып. Эмне? Эмнеге кийинип алганыбызды элдер деле түшүнбөй атат болуш керек. Булар эмне ушинтип окшоштуруп атышат деп. Анткени биздин конокторубуз эгиздер келип атпайбы? Экөө эмес, үч эгиз келип атат. Анда Санжар тосуп алайлыбы биздин конокторубузду? Туура, кесиптештерим айткандай эле бүгүн биздин эфирде өзгөчө кызыктуу адамдар келип турат. Анткени Салам Кыргызстан түнкү шоу программабыздын бүгүнкү чыгарылышыбыздын темасы кызыктуу адамдар. Бүгүнкү эфирибиздин башында улар келип кенен пейилдик жөнүндө айтып келсе, экинчи мейманыбыз бир адам эмес, эки адам эмес, үч инсан болмокчу. Болгондо дагы оп окшош адамдар. Үч эгиз биздин жылдыздуу меймандарыбыз Салам Кыргызстан түнкү шоу программасында. Кол чалыңыздар менен тосуп алыңыздар. Караңыздарчы туугандар, сыналгыда отургандар, мырзалар өзгөчө жакыныраак отуруңуздар. Үч эсе көбүрөөк сулуулук бир сахнада турат. Саламатсыздарбы кыздар? Келиңиздер, төрөгө өтүңүздөр. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Ой, жашоомдо биринчи жолу үч эмди көрүп атам. Эгиздеби эмди? Биздин планыбыз боюнча мен азыр Гүлжайна айымдын жанына отурмакмын, бирок уруксат берсеңиздер сулуулукка жакыныраак барып бул жака отуруп алайын э. Мындай сулуулук жана жылуулук деп коеюн. Куш келипсиздер биздин студияга. Ушундай сулуулук тияктан келе атканда эле ушундай жаркырап бир жарык келди. Жаркылдап эми бизде бүгүн жашынакай маегибизге жооп берип коюңуздар э. Өзүңүздөрдү тааныштырып кетиңиздер. Менин атым Чынара. 20 жаштамын. Чынара. Университетте окуйм. Сиз 20 жашта экенсиз. Сиздер канча жаштасыз деп ойлойм. Эгиздерди. Чынара, сиздин атыңыз? Мунара. Мунара. Меники Жанара. Жанара. Баарыңар чоң улуусуңар. Чынара, Жанара, Мунара. Чынарасы улуу, анан кийин Мунара. Мунара, Жанара э. Менин атым Назира, Гүлжайна, Санжар. Сиздер менен таанышканыбызга өтө кубанычтабыз. Аябай татынакай кыздар экенсиңиздер. Көз тийбесин та деп койчу эле кыргызда. Эми айырмаңар канча мүнөт? Мунара менен 10 мүнөт, Жанара менен 15 мүнөт. Мунара сизди кичүүсүң деп булар дедовщина кылышпайбы? Жанара. Жанара адашың. Мындай эми бир саат бою көп эле адашабыз азыр эми көнүп эле калышыңыздар керек. Деги эле көп адаштырабы сиздерди? Ооба. Ооба. Аябай эле. Анда эмесе сүйүктүү теле көрүүчүлөрүбүз бүгүн биздин студиябыз өзгөчө кооздукка толуп турган кез, өзүңүздөр байкап атасыздар. Ар бир үй бүлө үчүн өзгөчө мырза болобу, айым болобу деги эле үй бүлө үчүн эң чоң байлык бул албетте эле балдар, наристе, бөбөктөр. Ал эми сиздер төрөлгөндө бир кыз эмес дароо үчөө болуп калганда мындай өзгөчө бакыт алып келсе керек да. Кичинекей кезиңизден баштап айтып берсеңиздер деги эле кандай болот ушул эгиз менен чоңойгон? Мен үчүн кызык. Албетте баарыбыз үчүн кызык. Биз үчүн кызык эмес. Эмнеге? Биз үчүн бул кандай десем көнүмүш эле жашоо. Көнүмүш. Үчөөңүздөр менен бири бириңиздерди алмаштырып мүмкүн мисалы сиз экзамен Чынара э? Экзамен тапшыра турган болсоңуз сиздин кандайдыр бир жумушуңуз чыкса сиз ордуна барып сиздики чыкса сиз барып ушундай бир кызыктуу окуялар жөнүндө айтып бериңиздер. Бизде болгон ушундай экзамен тапшырып жаткан убакытта Мунаранын дагы ордуна Жанаранын ордуна да кирип тапшырып кеткен убакыттар болгон. Сиз тапшыргансыз. Өзүңүздүн ордуңузга кирип алгансыз. Анда үчөөңүздөрдөн эң өзүмдүн ордума деле кирип биринчи өзүмдүн ордума кирем, анан алардын ордуна эмес. Анда шыктуудан. Шыктуудан? Ким кайсыл шыктуудан? Мугалимдер байкабай калганбы сиз тапшырганыңызды? Ал жакта мугалимдер байкабайт, алар окшоштуктан айырмалап албайт. А сиз болсо анда Мунара менен Жанарага караганда жакшыраак окуйсузбу? Андай деле айта албайм. А эмне үчүн алардын ордуна эмес? Бирок мен коркпойм да. Коркпойсуз э? Мен толкунданбайм отурганда. Булар аябай толкунданып ошол үчүн көп нерсе. Сиз улуусу сулуусу болуп сиз барып коюңуз. Буларда мындай экен да, толкунданбай турган жерге үчөөсүнөн толкунданбагана кетет. Анда мындай суроо да. Экзаменге үчөөңүз эки Мунара менен Жанаранын ордуна сиз бардыңыз. Мунара менен Жанараны сүйгөн жигиттерине да сиз бара бересизби? Жок. Мен толкунданбайм деп. Жок. Кара, экзаменге мейли деп муну киргизчү. Азыр эми муну жигитине да бара бересиңби? Түгөгөдүң. Жок. А
Башка. Кыргыз, а эми бизде кыргызда ушундай бар го. Ар бир үй бүлөдө. Балдар жактан сурап кетпеймби? Жигиттериңер адаштырбайсыңарбы? Жок. Чын эле? Жегедеги адаштырып, мен ала эмесмин. Бул дегендей болгон эмеспи? Бир аз кийимдерден болот. Эме эмеспи жана? Мен анар эмесмин деп койго. Эй, мен жанар эмесмин. Мен алып качып бартасыңар, жөнгүлө деген болгон. Суроомду берип алайын, Сажар. Силердин үй бүлөңүздөрдө мына канча бир туугансыздар? Анан силерден башка дагы эгиздер барбы үй бүлөдө? Эки байкем эгиз. Эки байкегер эгиз, э? Эржан, Нуржан. Беш бир тууган. Беш бир тууган. Эки мамаңар, эки апаңар эки жолу төрөгөндө эле беш баланы төрөгөн, э? Кандай бактылуу. Апага бир кол чаап коюлчу. Айтпат го эл астында мисалы үчүн эгиздер болгондо бирөөсү алыста болсо экинчиси ооротканда сезет, бирөөсү эмнени ойлоп атса мындай оюн окуйт, бирөөсү учалат депчи. Жок. Учалат мен өзүм ойлоп тапкойм. Фантастика го. Ал эми силерде ошондой барбы? Бири бириңизди сезет сезмей деген, алыс кетсе сагынмай, көптөн бери келбей калса сагынат, ооруп калмай деген нерселер болобу? Мындай араңыздан коркутуп эле кичинекейдеге түшүнүштүү сүйлөтпөйсүз керек. Ошо сүйлөсүнчү, сүйлөй кой. Жок, эми оору болсо, конечно, жугат да. Анан ооруган үчөөбүздөн оору. Железная логика, ооруса жугат да, эгиздин айырмасы. Кыздардын арасында конкуренция болот эмеспи? Сиздерде араңыздарда барбы? Атаңдашуу, конкуренция. Жок. Андай жок. Калпайт кийин жактан эле болбосо. Жок, эми урушабыз, бирок. Кантип урушасыңар? Силер моундай урушасыңар го, жөнчү эмне олтасың деп, э? Жок. Эмне олтасың деле урушасың. Мунара мындай сал дерс кыра окшойт ичинен, э? Жок. Кимиңер ичине мындай чапчаңыраак мындай эмне деп койчу эле мындай бышыгыңар. Жанар алмаш эле. Мен да угат. Мушташ боюнча Жанара, тамак жадаш боюнча Мунара уктап кайфат этиш. Мындай дагы бир суроо берейин. Мен жаман уктап жатам. Жок, чындап тамак жасаган Жанара жакшы жасайт. Жанара жакшы жасайт, э? А сиз эмне жакшы кылыз? Мен эмне? Бул техникага жакшы. Техникага жакшы. Техникага сиз? Урушкан талашканга жакшы. Контролёрдө деген жакшы. Бардыгын тыкылдатып турасыз. Бирөөсү тамак жасап атса, бирөөсү холодильник оңдойт экен да ошондо. А мындай эгиздерге бизге кызыктуу болуп атат да, баарыңар бир маалда үчөөңөр тең уктайсыңарбы? Жок. Жок. Ар кандай уктайсыңар? Ар кандай. Бирөөлөр уктап кететин, экинчилер монтип койбойсуңарбы? А кийимди баарыңар окшош киесиңер, э? Жок. Постоянно окшош. А эмне окшош кийим келиңер? Буну эптеп таап келдик. Мүмкүн анан силерде биздин айыл жергесиндеги кыргыз бир туугандарыбыз суктанып отурат да. Келин кылып алсакпы, же келинчек кылып алсакпы, уй сай алабы, нан жаап алабы, эсеби дагы кандай ушундай үй тиричилигине жумушуна кандай экен дешип атат. Мага айтышкан да, ошону сурап кой деп. Эфирдин алдында эле айылдан баардыгы чалды. Мындай айтып койсоң жайына бирден суроо берчи, байкуштарга оптом берип салып эмне деп жооп берерин билбейт. Айылдагы жумушту эмнесин кыла аласыңар, эмнесин кыла албайсыңар? Ушундай. Мен уй сай албайм, баардыгы сай албайм. Корком уйга жакын келгенден. Сенчи мунара? Сай алам, бирок ага бир аз күчтүү кол керек. Ага тренировка керек. Күчтүү кол керек. Жанара, сен нан жаза аласыңбы? Ооба. Камыр жаясыңарбы? Камыр жаясыңарбы? Ооба. Лагман жаза албайм, бирок. Жашоодо дагы эгиздер менен жолугуп калганда, балким айырмасы жок, кыздар болобу, эркектер болобу, эгиз козулар болобу да тамаша. Ал эми дароо эле деги эле эгиздер менен жолукканда кандай сезимдер болот? Эмне жөнүндө сүйлөшөсүңөр? Кандай маек курасыңар? Бир тууганын көргөндөй эле болосуң да. Эгиздерди көргөндө. Ооба. Анткени бизди кандай десем, бир эле эгиздер эле түшүнгөндөй өзүнүн бир мындай эмелери бар да, сырлары. Эгиздер эле түшүнүп алат да, кээ бирге. Кандай сырларыңар бар ошо? Эгиздер бизден эмне айырмаңар бар? Кандай өзгөчөлүгүңөр бар? Ошолорду айтып эгиздер эгиздер түшүнөт деп атпайбы? Ошо эмнени түшүнөт? Айтып бериңер да, бизге түшүндүрүп бериңер. Кээде болуп калат, бирдемесени ойлонуп атсаң кылам депчи. Анан ошону булар да ошону кылыш керек деп ойлоп аткан болот да. Анан ойлоп калсың, а булар да ошону ойлоп аткан турбайбы деп. Санжар, мен мына үчөөнү карап же оозум ачылып таң калып эле отурам, эй суроо бергендерди унутуп калыптымын.
Мне мынча адамга кызыктуусуңар? Ай-ай, мен эмес бүт кыргыз эли таң калат болмош керек, силерге монтажда отурган болмош керек, окшошпой калган, мынча окшошушат булар деп. Айтып кетсеңиздер, канча ушул күнгө чейин 20 жылдан бери максимум канча күн бири-бириңиздерден алыс жүргөнсүңөр? Бири-бириңерди көрбөй. Максимум 1 ай. 1 ай. 1 ай. Ошондой ошол 1 айда сиз кандай болгон? Кыйналган. Жооп бербей туруңуз да, бирден-бирден сурайм. Сиздин сезимдериңиз кандай болгон 1 айда? Сиз тайжеңиздикинде жүргөнсүз, ракта жүргөнсүз. Тайжемдикинде жүргөм. Бул жерде Бишкекте эле. Кичке балдарын караштырып. Кандай десем, сагындым, бирок анчалык. Жана тип сиз айткандай, экегистер бири-бирин аябай Сезет деген жок, андай жок. Андай жок. Сизде да азыр болгон эмесе. Жок. Андай жана калып турбай, миф экен да ал, э? Жок, ал эгиз эместер ойлоп турбай, айтып өтүп турбай. Эгиздер эки түргө бөлүнөт да. Ал кандай десем, Супермен эгиз, жөнөкөй эгиз деп койгосуз. Супермен эгиздер бири-бирин сезет, учат, көздөн атат деппи? Близнецлер бири-бирин аябай сезишет. Троняшка, троняшки. Близнецы менен? Яна, близнецы менен двойняшки дедин, эре? То есть троняшки, близнецы сыяктуу болот, э? Нет. Близнецы, алар бири-бирин сезишет, сагынат көп көрүшө бири-бирин. Шүндө мен угушумча близнецы бир тондо жатат, двойняшки эки тондо, эгиздер үч тондо жатасыздар, э? Илгертен эле трехкомнатный квартира болгон. Двухкомнатный одна комната деген. Мындай трехкомнатный квартира демекчи, биз угуп калабыз да, азыркы төрөлгөн, азыркы биздин учурда төрөлгөн үч эми, ушундай үч балалуу, төрт балалуу төрөлгөндөргө биздин президенттер же болсо губернаторлор үч комната үй бериптир, мынча акча бериптир, мындай коляска үч бала жата турган коляска бериптир деген. Сиздерге төрөлгөндө бир нерсе сүйүнчүлөп берилиптирби? Ооба. Биз төрөлгөндө сүйүнчүлөп квартира берген, 3 квартира берилген. Оо. Ар бир келген мейманыбызга биздин сураган сурообуз бар. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Бул менин үйүм. Бул менин жакын адамдарым. Бардык дайыма чет өлкөдө да мисалы кыргыздарды көрүп калсам өзүм бир тууган көргөндөй болуп кетем да. Ошо. Жөн эле магазинден кетип баратканда да бирөө кыргызча сүйлөп кетип атса, ойлойсуң, ай, кыргыздар бар экен деп. Кыргызстан сиздин үйүңүз, э? Сүйүнөм, ай. Сиз үчүн? Мен үчүн жерим менен элим дегендей сүйүктүү жерим. Какта жүрбөсөм дагы жүрөгүм түкүлдөп турат Кыргызстан үчүн. Ага чейин жүрөгүң сокпой турур эле, э? Жок, эмнеге? Согот. Сиз үчүн жанара. Мен үчүн бул алтын жерим. Анан ата энем бар деп болгон жерде баарынан ушул Кыргызстан ушинтип эсептелет. Жалпак тил менен айтканда ошол Россия жергесинде окуп атсаңыздар дагы, ошол жактан билим алып, ошол жактан агарып көгөрүп атсаңыздар дагы, бирок Кыргызстан сиздер үчүн аябай бийик, сиздер үчүн туу, э? Албетте. Чынара, Мунара, Жанара, үч эгиз кыз Салам Кыргызстан түнкү шоу программабыздын жылдыздуу коногу болуп кетти. Кызыктуу кыргыздар, кызыктуу адамдар темасында. Келиңиздер. Болчалар жаңырсын. Үчегиз менен биргеликте. Жүрүңүз мына жерге, бияк отуруп алалы. Кандай эмесе, Салам Кыргызстанда жылдыздуу селфи эгиздер менен. Болчалар жаңырсын биздин. Биз даярбыз, Санжар. Биз да даярбыз. Кандай бир фирменный эмеңер барбы? Чиирс деген, же болбосо күлгөн, жана кандай кылалы? Саяш, как? Эгиздер ортого отурайын, э? Кана, болчалар жаңырсын. Давай так. Бадат асыр. Биз арык сулуу кыздар, э? Арык сулуу. Баракелде, колчоолор. Деги эле айымдарыбыз үчүн дагы айта кетчү нерсебиз бар, сиздерге белгилүү. Биздин долбоордо келген меймандарыбызга сөзсүз түрдө бир оюну жок кетирбейбиз. Сиздерге дагы оюн даярдап койдук. Бул оюн өзгөчө. Шартын сатандан түшүндүрүп берели. Кол чалар менен тосоңуздар. Азыр биз бул оюнубузда эгиздер канчалык бирин бири сезет, эгиздер бири бири менен жүрөктөрү канчалык жакын болот экенин ойноп билебиз. Биринчи оюнду кимден баштасак анда? Деги эле сезимдей, ар бир сезимиңизди текшеребиз. Азыр мындай кылат. Бирөөңүздөн айырмасы жок, кимден баштайбыз? Бирден баштайбыз. Көзүңүздөр жабылат. Сиз бир гана кол менен мурундарды кармап,
Биз азыр биздин да така кесиптештерибиздин арасында сиздин сиңдериңизди аралаштырып койдук. Ок, акырын кармаңыз, э? Кармап туруп бир гана мурундан табыш керек. Бул деген Мунара, бул деген Жанара деп макул. А бул Гүлжайна, бул Назира деш керек болот. Дагы бир мурун болуп калса, азыр Гогини чакырабыз бул. Анда бул Гоги экен дейсиз, э? Сүйлөштүкпү? Анда биз сиздин азыр көзүңүздү таңалы жана реквизитибизди алып чыгалы. Кол чабар жаңырсын. Анда эмесе сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биздин күйөрмандар, кол чабалар жаңырсын. Сизди келиңиз бул жака алып келели. Көзүңүздү жабабыз. Сизди артты карабай так. Жок. Бул тарапка келиңиз. Түшпөсүн болду. Кулап түшпөйсүз, мен жардам берип турам. Даярсызбы? Кол чаап турабыз, кол чаап келесиз. Чынар ага. Анда эмесе биринчи болуп көз көрбөй туруп бир гана мурунду кармап өзүнүн эгиздерин табыш керек. Чынар ага кол чаалар. Баштадык, келиңиз бул тараптан башласаңыз болот. Бул жакта жакыныраак келе бериңиз, жакыныраак келе бериңиз, жакыныраак келиңиз. Мына, мына, мына. Көзүн чукулбай. Жок, жок, көзүн чукпайсыз, көзүн чукпайсыз. Мына, мына. Жок. Меники оң эле өлүп калды, сөйтүп. Жакыныраак барсаңыз болот. Жок. Жок. Жакыныраак келиңиз. Жок. Жок. Туугандар жок бекен араңызда? Кетип калыштырбы? Келиңиз, дагы бирөө аракет кылып көрүңүз. Бул кимдин мурду? Эч ким. Сиздин тууганыңыздын мурду эмеспи? Жок, мен тууган. Бул кимдин мурду? Мындай аябай жүрөккө жакын мурун эмес бекен? Жок. Кандай мурун эмес, э? Бул мурунду көрүңүз. Бул эмне мурун? Ушул окшойт. Окшош? Ким деп ойлойсуз? Мунара. Мунара? Могу мурунчу. Жок. Жок. Мурун гарантирую. Кожун. Көрүбүз гана. Оригинал. Жок, бул Мунара жанарынкы эмес. Мунара жанарынкы эмес деп. Бул Мунара деп таптым. Мунараны таптыңыз. Мунараны таптыңыз. Эми кийинки. Жок. Жок, жок, жок. Ошол. Барекелде, барекелде келиңиздер. Бул тарапка турсаңыз болот. Сиз телекөрүүчүлөр кол чаап койсоңуздар болот. Мен негизи ойлоп аткам, таппайт го депчи. Деги эле. Мен силердин мурдуңар башкачабы биздики? Окшош эле го, кантип? Эмне гана, кандайсыз? Кантип билдиңиз? Бул жерден билдиңиз. Менде деле бар да. Сиздики башкача экен. Башкача экен. Сиздики башкача экен дейт. Чынар ага кол чаалар, Чынар сизге азаматсыз. Бир упай таптыңыз, азыр үч эгиздин бири бирин жакшы сезген боюнча сиз биринчи орунда турасыз. Бул жака келиңиз, эми экинчи орунда Мунара, э? Ооба. Мунараны. Мунара, биз сиздин көзүңүздү жабабыз. Мунара, сиз азыр мурдуңузду колдонойсуз. Кармамай жок, бир гана жыттамай. Макул. Жыт менен табасыз, э? Сүйлөштүкпү? Окшош. Эме жокпу? Давление жокпу? Давление. Санжар жыттаганда акыр абайла. Кечиресиз, чарчып. Абайлаңыз, келиңиз. Колуңузду алдыга өткөрбөйсүз. Колду алып өткөзмө жок. Мол жактан баштайсыз, э? Мунарага кол чаалар жаңырсын. Эстетип кетели, биринчи эгизибиз кол менен тапты, эми экинчи эгизибиз өзүнүн бир туугандарын бир гана мурун менен табат. Анда эмесе биз баштадык. Эмне аны кармап атасыз? Эмне болду? Ар бир 5 мүнөт сайын кармап туруш керек болсо. Жок, мен барып жыттайынбы же мага келели. Сиз өзүңүз барып жыттайсыз, сизге келиңиз. Мен акырын келип сизди эми өзүңүз тандаган жерин жыттай бериңиз, эмне деме келип. Кармабай жок. Жанара. Жанара? Туура эмес. Туура эмес, туура эмес. Азырынча туура эмес болуп атат, эй. Такорам. Ушундай түз эле. Жок, жок. Жок дейт. Бул эмес. Гарантия жок. Сасып келген. Жок. Биз эми билем кайсы дүхи менен чөзүп бир дүхи менен колдонобуз. Жок. Жок. Эй.
жит жок ко. Адам эмесмин мен жит жок деп. Жок. Вообще жок. Бул мен экен, мен эле житим бар мени тапты. Анда келиңиз сиздин Жанара деп. Мени Жанара дедиңиз. Таңшо алыңыздар, бул күндөн кийин Томскка сиз менен чогуу Жанара барат. Ал эми сиз мындан кийин Назира болосуз. Мен мындан кийин Жанарамын. Мен экөөбүз бир тууганбыз экөөбүз. Ал эми сиз экөөбүз бир команда экен, биздин житибиз жок экен. Азыр ошондо 1-0 болуп турат. Сиз деген эле. Кезек Жанара деп. Бул жака туруңуз. Менмин да Жанара. Сен Назирасың. Мени караңыз, келиңиз. Көрүнбөйт да. Байлап коелу. Мен эми бирден сен кармаймынбы? Эй, сиз азыр күрөшөсүз. Эч нерсе кармабайсыз. Эми сиз азыр кулагыңыз менен табасыз. Жанара, азыр сиз деген тук-тук дейсиз. Бул жактагылар кто там дейт. Үнү менен табыш керек. Амел. Макулбу? Үнү менен. Анда эмесе сиз эч жака кетпей туруңуз. Биз азыр бир аз оорураак болсун деп биздин теле көрүүчүлөрүбүздөн дагы чакырып элдин арасына аралаштырып коймокчубуз. Ошон үчүн эгерде катышуучулар, каалоочулар бар болсо, сиздер дагы съемкабызга келип, сахнага чыгып калышыңыздар мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Айта кетейин, бул жакта түрдүү адамдар турат, ошон үчүн сиз тапкан аракет кыласыз. Макулбу? Тук-тук дей бересиз, бул жактагылар кто там дей берет. Анан сиз табасыз. Кеттик. Тук-тук. Назире жого. Назире жого. Баракелди, баракелди. Назире жого. Бул жака туруп турсаңыз болот. Тук-тук. Муна. Ой, сразу муна деди. Келиңиз бул жака туруп турмуз. Слух жакшы экен, э? Тук-тук. Бул чика эмес. Чика эмес, а ким? Анда чика. Анда чика. Байлашып жокмун, азыр ким деп эле эме кылсак болмок. Кайра дагы бир жолу. Тук-тук деңиз. Тук-тук. Бул эме айжан эже беле айжан тапты гүл жайына эжекелиңиз кезектеги тук тук бул башка эже ба жакшы жакшы башка эже болот башка райондон келе болушат келиң тук тук кто там ну это точно чика эмес чика чика тамак аны кийин окуп макул дагы бир жолу тук тук чика баракелди эми слух күчтүү экен слух күчтүү жок жок кое бербей туруңуз бул деген супер финал сиз деген бир гана слух менен таппадыңызбы эми азыр келип туруп бутун чыпалагы менен табасыз тамаша кол чабуулар жаңырсын биздин негиздерге сүйүктүү теле көрүүчүлөр биздин негиздерден оюндардын жеңүүчүсү эче талашы жок Жанара болду окшойт Жанарага кол чабуулар болсун жок Чынара деле тапты баары Чынара бир жолу тапты жок баарын тапты баарын тапты Чынара эң биринчи Чынара баарын тапты андан соң Анара бир адашты ал эми Мунара тамак Мунара болсо мени тапты Жанара деп келиңиздер алдыга чыгып бериңиздер ал эми биздин актрисабызга чоң рахмат сизге кол чабуулар жаңырсын узаткоймокчубуз сүйүктүү теле көрүүчүлөр мына биздин кызыктуу адамдарыбыз менен биздин оюбуз боюнча кызыктуу оюн болду сиздердин оюңуздарды сөзсүз түрдө комментарийлерден күтөбүз кармап көрүү жит сезүү жана угуу боюнча биздин эгиздер деги эле жогорку деңгээлде өзүнүн өзгөчө бир мүмкүнчүлүктөрүн көргөзүп өтүштү ооба сиздер болсо эмеге лорго барбай эле койсоңуздар болот баардыгы иштейт экен нормально уга горлонуп текшерип койдук э жана биздин кайсы Чынара айтып кетти же Мунара айтып кетти окшойт уй сааганга күч керек деди күч керек деди албетте биз сиздерди куттуу студиябыздан куру кол кайтарбайбыз сиздерге күч жана дем бере турган шоро компаниясынын продукциялары менен сиздерди шоро байкени тосуп алабыз шоро байкебизди чакырып алабыз кол чабуулар болсун кыргыз жутанган пайдалуу болгон жана албетте эле ушул жайдын саратан ысыгында суусундугуңуз кандыра турган шоро байкебизди тосуп алыңыздар мынакей ушул суусундуктарды ичип шоро компаниясы менен ар дайым биргеликте болсоңуздар сиздер албетте уй саап каласыздар анда эмесе теле көрүүчүлөрүбүз өздөрү байкап калды Чынара Жанара Мунара баарыңыздарга чоң рахмат келиңиздер ортого туруп берип азыр мүмкүнчүлүктү колдонуп камерага карап кыргыз элине кыргыз жерине каалоо тилек куттуктоо сөздөр же болбосо жөн эле салам сөздөрдү айтып алсаңыздар болот бүт туугандарыма тайнеме жана ошол таласы бүт таласы облусуна жана кыргыз элине дагы бир туугандарыма
Өзінің атанеме чоң салам айтам. Сіз? Мен бүткіл Қырғызстанға салам айтам. Салам Қырғызстан. Қырғыз елік күшті ол. Ай, баракелді. Қыздар, сіздерге чоң рахмат. Байкеуіз, сіздерге азыр жардан беріп, үйіңіздерге чейін жеткізіп қолды. Алам, үй десе, байке Томск байық елі деп қиналаңыздар. Қол шағарымыз ұзат алаз. Қайрадан көрішкенше, жалпы айымдарға біз қайдан кейінеміз, сіздерменен бірге бөлшеуіз. Тура, ал біз кейінген бутикте 36-шы размерден 60-шы размерге чейін бардық айымдар барсаңыздар болады. Дареги, Караван Сода Борбору, 1-ші қаватта, бутик 6А. Ата-бабалардан қалған біздің дамду тамағыз жарма демекші. Шоро компаниясы ардайым дамду ғана сіздерге продукцияны тартулайды. Шоро компаниясы сіздерге күш жана қуат береді. Шороны ішсеңіздер, біздің Шоро байкедей күшті болысыздар. Алтын бешік тері Ай, Назирка, Назирка. Эмне болды? Кандай керемете? Эмне керемете? Биз деген жөнөкөй эле кишилер биз да. Мондай кызыктуу, жан дүйнөсү таза адамдарды көргөндө дагы жашарабыз. Ай,
сен аны койтурсаң жашарганды чи мен жана ойто улар чике жаман таң калдым да эми сага өтүп барат өзү мындай сүйкөнүп туруп анан тийишип телефонун тыштап кетет сага көз жок ал деген бул жактан өтүп кетип атканда анан сен өзүң тийиштиңби жок батпай калбады мындай ширин азы узун экен да кудай мындайынан бербей мындайынан берип койгон экен мен батып баратып бутума монтурду телефон берип коет телефон эмне кылмак эле может үйрөнүптү көрөйүн э деген өзүнүн оюн оюң менен карай эрке ойле байкуш эмне ою жакшы ою бар ал эми ою болсо эмне эмнеага тийиши эмне тийишсе эмне экен тамаша эми бою кичинекей болгон менен жан дүйнөсү таза адам экен э ай жок бекеринен кыргызда сөз айтпайт да жанагы теректей бой бергенче теменедей мээ теменедей акылы теменедей мээ берсе берсин өзүнө тең тең менен тези кабы менен дейт анан тим эле мен 1.70 1.80 кыздарды албай эле жүрөм өзүнө окшогон кичинекей кыздарды ала бербейби тим эле эмне кыласың ал 1.70 балекет мээнетин ала бербейт жөнтүп жей байкуш бактылуу болсун да ал деле бактылуу боло берсин анан эми тим эле мен узун кыздарды жагам а кыска кыздар эмне болот анан бул албаса аны жана бербейт беле анан кеткенден кийин кыйрат го сүйлөбөйт ким анын бетин ачсаң көрбөй калат го мейли ал го кетти берк үч кыз жөнүндө кандай ойдо калдың мен үч кыз тең сен аябай оозуң ачып анча эмне карадың ушундай изилдедиңби таң калдым эмнеңе таң калдың таң калдым эмнесине бизде баягы кыргызда баягы кыргыз тили кыргыз үйдө сүйлөнбөй кыргыз тилин кыргыз калды үйрөнбөй деген мырсаптар бар го ушунчалык кыргызча сүйлөйүн дешип атса дагы кыргызчасын таппай атпайбы кыргыз болгондон кийин кыргызча сүйлөшпөйбү айтайын дедим жана дагы койчу деп гана кетирдим койчу сен постоянно коноктор кеткенден кийин артынан анан мага айтасың как будто менин өөчүм бардай өздөрүнө айтпайт белең бетине бетине бетке сүйлөйм бетине айткан менен деле тиги айтпадыбы тиги бириңер бир жака кетсеңер бириңер сагынып оору болосуңарбы десе наркка отурган кыз оору жугат деди го анан кийин койчу түшүндүрбөй эле коеюн дедим эми ооруп атса оору жугат деп оору жугат деп койду аякта төө десе бэ деп тиги жакпайт э ушундай жолдун жака жоргат эле жарашпайт кетирдик да главное кетирдик койчу кызыктуу экен действительно кызыктуу адамдар экен мейли жакшы баргыла өзүңөр менен өзүңөр болгула деп койчу бас кеттик эй ай бас кеттик э чарчадык чарчаала удобно отурабы удобный отурган э жылдырып коймой бирок жок мындай жатып алып керек биз жанагындай каалагандай капталдан өйдөдөн ылдыйдан суроолорду бере беребиз сен ошо суроого нормальный жооп берсең барып кетет тантырай берсең сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүз азыр эми жок ал эмне ал кошуп атабы аны бүтүгүнүп атпаймынбы кошуп атат бали биз эфирде кетип атат конкурс кылганга даярбыз улар